Ушул мына биз турган көчө, азыркы Оторбай көчөсү. Өзүңүздөр жакшы билгендей, бул көчөнүн ремонт иштерин былтыр баштаганбыз. Бирок тилекке каршы, ушул тендерден утуп алган «Рус Өмүр» компаниясы былтыр ушул биздин бир отрезокду жасаган, сапатсыз жасады. Аны менен бүгүнкү күнгө чейин азыр мына сотко бергенге кагаздарын даярдап атабыз. Быйыл ал компания менен келишимди бузуп, кайрадан тендер өткөзүп, жаңы подрядчик менен келишим түздүк. Мына Шекербек Шеркулов көчөсүнөн күн батышты көздөй жасап баштадык. Буюрса, бир айдын тегерегинде, Кудай буюрса деп атабыз, эми ошо Оторбай көчөсүн базардын аягына чейин, ушу Мырзалиева көчөсүнө чейин, Шекербек Шеркуловдон баштап бүтүрөбүз. Мырзалиевадан нары Токтогул көчөсүнө чейинки отрезокты, аны сотко берип, дагы бул боюнча иштерди алып барабыз. Кечээ жакында келип, жанакы оңдоп түздөп, бир аз мындай иретке келтирип кеткендери менен дагы биз макул эмеспиз, баса белгилеп айтып кетейин. Кудай буюрса, ошо ойлойм, алар баягы келтирилген чыгымдардын баардыгын толуктап төгүп, өз эсебинен бүт баарын тең жасап беришет. Негизи бул көчөлөрдүн салынышында биз тендер өткөзүп, анан атайын ушул көчөлөрдүн сапатын көзөмөлдөсүн деп технадзор жалдайбыз. Технадзор бул атайын ушул эме, жогорку билими бар, ушул сапатын текшергенге, сапатын текшере турчу адис. Ошол адамдар бул көчөлөрдүн сапаттарын текшерет. Анан эми быйыл, былтыр жасалган көчөнү биз кабыл албай элебиз. Дагы бир жолу айтып кетейин, кабыл албайбыз, сотко беребиз, чыгымдарын толук ордуна тургуздурабыз. Быйылкы отрезокты өзүбүз мына тыкыр көзөмөлгө алып, жумушту баштап атабыз. Буюрса, бир айдын ичинде ошо Оторбай көчөнү жакшынакай зымыратып жасап, колдонууга беребиз, буюрса.